Менен коесуздарбы суроо? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Мээримдүү, ырайымдуу Аллах Тааланын менен баштап, Аллах Таала мактоолор, пайгамбарга дуа саламдардан кийин баарыңарга Аллах Тааланын тынчтыгын, рахматын, берекесин каалап саламдашам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Жылына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын туулган күнүнө арналган кечеге чакырылган кезде кубанып, кол кармашып, эл таркап болуп кубанып келчү ажекем Чубак ажы дүйнөдөн өтүп кеткенден кийин быйылкы чакырууда чынын айтсам, анча келгим келген жок. Бирок, урматтуу мусулман бир тууганым, биз Аллах Тааланын барлыгына, бирлигине ыйман келтирген бенделер, биз акыретке ишенебиз, иншалла, жаннат фирдавста бирге болуу насип болсун. Бул жерде кымбат жигиттер, сүрөтчүлөрүбүз, камерачылар келген кезде ушул жерде маркум ажеке менен чогуу ыйлаганда ыйлап, күлгөндө күлүп, кеңешип отурат элек. Катарда ажекемдин атасы менен отурганда өтө толкундап, бармагын тиштеп араң отурдум. Урматтуу мусулман бир туугандарым, эне жүрөгү дейт. Баарыңарга белгилүү болгондой, Рамазан айынын 30-күнү, балким, Рамазандын башталганынан эле апам дайыма: «Бүгүн кайсы күн? Бүгүн дүйшөмбү», — десем, «Жума качан болот, балам?» — дейт. «Жумага 5 күн», — десем, күн санайт. Орозо ичинде Аллах Таалага өзүм аманатым, бенделигимди бажарсам дейт. Бирок Рамазан айы күндөн күнгө өтө бергенде, акыркы күндөр «Орозонун канчасы калды?» — деди. 3-4 күн эсептелүү. Акыркы күндөр кытырап, Рамазан чыгып атат, 90дон ашып калсам да, Аллах аманатын албай жатат го деп, Рамазан айынын 30унда менин маркум апам каза болду. Мен 13-жылы бул жака келмекмин, бирок Москвага учмак деп, Элдар хазиретке чалып, менин билетимди Ошко жылдырып койгула, мен үйгө барып, баткенде жаназасын окуп, узаткандан кийин Ош аркылуу учуп барайын деп келгеним. Себеби бизде, урматтуу мусулман бир тууган, ал жерде бир эки көз мени карай турган болсо, бул жерде 6000 инсан болсо, 6000де экиден көз, 12 000 көз күтүп турган үчүн, ошого карабастан сиздер менен дин жөнүндө, ыйман жөнүндө баарлашуу үчүн келдим. Апа дейбиз, кээ бирлерибиз эне дейбиз. Апа кандай таттуу, биринчи тилибиз чыкканда айткан сөз. Апа сөзүн, эне, апа деген сөздү өмүрдө эң көп кайталаган сөзүбүз ушул го. Уруксат берсеңер, мен негизги темага кирүүдөн мурда ошо мени тарбия кылып өстүргөн апама жана бул жерде апаларын жоготкон инсандардын апаларына жаратканга жалынып, бир дуа кылып баштасам деймин. Аллах Тааланын ийгилигинен кийин менин бүгүн ушу силердин каршыңарга чыгып сүйлөөмө, илим алуума Аллах Таала берген ден соолук, ийгиликтен кийин апамдын өтө чоң кызматы бар. Апа деген бул мээримдүүлүк, боорукердүүлүк, сабырдуулук символу бул апа. Апалардын акын, ак сүтүн биз эч качан актай албайбыз. Апалардын акын бир гана Аллах кадыр барктап, алардын таманнасына бейиш койгон. Эсимде, кичинекей кезибизде менин апам 14 бала төрөдү, жетөөнү тарбия кылып, жетөөнү жерге берди. Бирок Бирок дасторконго отурган кезде эң даамдуу, таттуу тамакты өзү жебестен биздин алдыбызга түртөт. Жумшак нанды бизге түртөт, катуун өзү жейт. Таттуун бизге берет, ачуун өзү жейт. Балким, бир аз чоңойгондон кийин дагы өзү жебеген тамактарды, таттуун менин оозума салгандар эч эсимден кеткен жок. Кандай боорукер бул энелер! Урматтуу мусулман бир тууганым, убакыты келип чоңойдум. Окууга кеткен кезде мөлтүрөгөн көздөрүнөн жаш агып, батасы: «Аллахым ичиңди нурга толтурсун». Нур — бул ыйман, нур — бул ислам, нур — бул илим. Батасы ушул эле: «Ичиң нурга толсун, балам», — деп. Окуудан келгенде кандай кубанычта болот эле. Бирок каникул бүтүп жөнөгөн кезде сумтайып ыйласа да, көз жашын жашырып: «2000 жыл окууду бүтүп келдим, бирок үмүт кылып шаарларга алып барсам, өзүм көргөн араб мамлекеттерине, Түркия, башка, бирок ал кезде маркум апам каарып калды». Ошо каарыган кезде да дайыма бизди ойлойт. Урматтуу мусулман бир тууганым, мени угуп жаткан ар бириң элестеткин, бул апалар биз үчүн эмнелер кылбады? Ар бириңдин эң көп кайталаган сөзүң ушул. Алар эң боорукер. Апанын көкүрөгүнөн жумшагыраак эч качан балыш да таппайсың. Апанын таттуу, жакшынакай сөзүнөн жакшыраак сөздү эч кимден укпайсың. Апа ушундай сүйүүн тартуулайт, эч бир карама каршылыксыз өмүрүн, келечегин баарын бизге арнаган апалар. Окууду мен кечээ кичинекей кезимде, Шүкүр дейт эле. Египетке барып окуганда Абдышүкүр болдум. Азыр болсо устаз Абдышүкүр, шайх Абдышүкүр дешет. Кайдагы шайх? Эгер бүгүн мен бир ийгиликке жеткен болсом, эгер бир устаз же бир Абдышүкүр болгон болсом, бул баардыгы ошо апамдын кызматы, апамдын аракети, апамдын алкыш батасы. Ошол даражага жетип отурам. Ибн Аббас радиаллаху таала анху айтат: амалдардын эң улуусу, эң улуу амал бул ата энени сүйгөндүк, ата энеге кызмат кылгандык дейт. Эненин жүрөгү деп азыр сахналашкан бир нерсени көрдүк. Ооба, урматтуу мусулман бир тууганым, бул биздин динибиз. Элдар хазрат өзүнүн бир сөзүндө: «Кээ бир инсандарды көрөбүз, жашап жүргөн сыяктуу, бирок денеси болгон менен жүрөгү өлүк». Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: Раббысын, жараткан Аллах Тааланы зикир кылып, мен Кудайдын бенде экенин билип, Аллах Таалага кул болгон менен, жараткан Аллах Тааланы эстебестен, курсагына, кумарына кул болуп жашаган адам өлүк менен тирүүдөн эч бир айырмасы жок. Урматтуу мусулман бир тууган, бир гана өзүңдү эмес, пайгамбар саллаллаху алейхи: кайсы бир үйдө Аллах зикир кылынса, кайсы бир үйдө Аллах зикир кылынбаса, ал үй дагы өлүк жана тирүү үйдөн эч бир айырмасы жок. Алланын зикири болмогон, азан айтылмаган, бата кылынбаган, Куран окулбаган, улуу урмат кылынбаган, кичүүдү зат кылбаган, эненин колдору таманы өлбөгөн үй ал өлүк үй. Бүгүнкү темабыз өмүрдү, жашоону барктоо дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, жашоону барктоо үчүн Аллах табарака ва кереметтүү Курани Кариминде, Ал Араф сүрөсүнүн 179-аяты: وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْإِنسِ وَالْجِنِّ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا أُولَٰئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. صدق الله العظيم. Дозокко инсандардан, жиндерден көп инсандарды жараттык. Дозок үчүн жаралган инсан, жиндер ким? Алардын кулагы бар, акыйкатты укпайт. Алардын көзү бар, акыйкатты көрбөйт. Алардын жүрөгү бар, акыйкатты түшүнбөйт. Алар айбан сыяктуу. Кандай айбан сыяктуу? Айбан сыяктуу жейт, ичет, кумарын кандырат, дозок отун болуп бара берет. Балхум адал. Балким, айбандан да адашканыраак. Айбан уй үтү сүтүн берет, этин берет, тоок жумурткасын берет, бирок кээ бир инсан эч бир пайдасы жок. Андай жашоодон, жашоонун кадыр баркын, өмүрүнүн кадыр баркын, бул дүйнөгө эмнеге үчүн келдим, кайдан келдим, кайда барам экен деген суроого жообун билбеген инсан айбандан да төмөнүрөөк болуп жашай берет, урматтуу мусулман бир тууганым. Урматтуу мусулман бир тууганым, темадан алыстап кетпейин. Башында мен энелер дедим, бул жерде өткөн устаздарды эскердик. Жараткан Аллах табарак Жумаа сүрөсүнүн 8-аятында мындай дейт: «Кул иннал мауталлази тафирруна минху фа иннаху мулақикум». Айткын, эй Мухаммад, иннал мауталлази тафирруна минху, силер качкан өлүм. Эч кимибиз өлгүбүз келбейт, дары ичебиз, ден соолукка көңүл бурабыз. Тафирруна минху фа иннаху мулақикум, силер качкан өлүм алдыңардан тосуп чыгат, күтүлбөгөн жерден келет. Урматтуу мусулман бир тууган, ошол өлүм биздин эң баалуу, эң кадыр марттуу, мээримдин, боорукердүүлүктүн символу болгон энелерибиз каза болгондо кандай болот? Ооба, урматтуу мусулман бир тууган, бул дүйнөдөгү биздин кадыр баркыбызга, кызматыбызга эң татыктуу зат энелер. Жанагы тасмадагы окуяга окшогон кереметтүү Меккеде устаздар менен отурсак, ошол жердеги Меккенин имамдарынан бирөөсү мындай дейт: күндөрдүн биринде бир жигит келинчеги менен келип, энеси жөнүндө арызданып келип, энесине наалат айтып баштады, энесине жаман акарат кылып баштады. Мен айттым: энеңди мынча акарат кыласың, бул эне го, ак сүтүн берген, алпештеп өстүргөн, 9 ай курсагында көтөргөн энеге эмне мындай наалат айтасың десем, энем менин өмүр жолдошум аялыма сихир кылыптыр, кыргызча кара дуа окутуптур, келинчегимдин жолу болбой жатат, иши болбой жатат. Мен айттым, устаз айтат: сени төрөп өстүргөн энеңе ишенбестен аялыңа ишенесиңби десем, жок, аялыма ишенем. Мен энесин да чакырттым. Бир күн кийин эне менен отуруп карасам, эненин ботодой боздоп, көзүнөн жаш агып ыйлап: устазым, шайхым, кантип мен өзүмдүн балдарыма, өзүмдүн келиниме жаман кара дуба кылайын, кантип сихир кылмакмын? Жок, мен андай кылган эмесмин деп. Акыры ушу Каабада отурабыз. Каабада Жаратканга касам ичип айтсын, ошондо ишенем деп айтат. Каабада ант ичип, Жараткан Аллах Тааланын астында менин аялыма кара дуба окутпаганына ант ичсин деди. Каабада отуруп, баягы менин жанымдан чыгып кеттилер дейт. Шарттар ушул болду. Чыгып кеткенден кийин эне келип, Жаратканга жалбарып: я Раббым, өзүңдүн байтуллаң, мусулмандардын кыбласы болгон Каабада отурам, эгер мен көзүмдүн кареги болгон балдарыма, ушул келиниме эгер бир жамандык, кара дуба кылган болсом, үйүмө кайтпайын, ушул жерде аманатымды алгын деп дуба кылды. Эгер мен чындыкта буларга жаман ниетте жаман дуба кылган болбосом, кара дуба кылган болбосом, Аллахым, булардын алдында мени шерменде кылбастан, келинимдин астында мага бир жеңиш көрсөт деди дейт. Мен 2-3 күндөн кийин ошолорду алып келген агасыга телефон чалсам дейт: устаз, Каабада болгон окуядан кийин баратып авария болуп, иним дагы, келинчеги да каза болду дейт. Айтайын деген маселе, урматтуу эже карындаш, бир туугандарым, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: иттаку да'ватал мазлум, мазлум, укугу тепселген инсандын дубасынан корккула дейт, сактангыла. Укугу тепселген мазлумдун дубасы менен Аллах Тааланын арасында хижаб жок. Ал көтөрүлүп, асман эшиктери ачылат да, Аллах Таала: эй бендем, бир аздан кийин болсо да сага жардам берем дейт. Керек болсо, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: иттаку да'ватал мазлум. Эгер ыймансыз кафир болсо да, ага зулум кылбагыла, анын каргышынан сактангыла дейт. Иттаку да'ватал мазлум ва ин кана фажиран. Фажир деген бузуку, динде жок, дининде тайкы болгон бузуку адамга да эч качан укугун тепсебегиле, зулум кылбагыла. Анын бузукулугу, жамандыгы, ыймансыздыгы өзү үчүн, бирок анын дубасын Аллах Таала кабыл кылат дейт. Муну айтайын дегеним, айрыкча эгер мазлум, укугу тепселген сенин өмүр жолдошуңдун энеси, кайненең болсо, о кайненесине каргыш айткан, кайненесини сыйлабаган, кайненесине бир жакшы сөзүн арнабаган, кайненесине күйөөсү кээ бир нерсени берген кезде үйдө уруш чыр чыгарган келиндер, мазлумдун дубасынан корккула. Сен жаныңда жетелеп жүргөн, колтукташып жүргөн, бир балышка баш койгон жигитти, өмүр жолдошуңду сен төрөдүңбү? Курсагыңда 9 ай сен көтөрдүңбү? 2 жыл сен эмиздиңби? Урматтуу мусулман бир тууганым, сен өзүңдүн ата энеңди сыйлоого чакырасың. Сенин укугуңдун да, сага болгон укук милдеттин арасында да анын энесиге болгон милдети өтө жогору турат. Эненин укугу өтө жогору турат. Сени менен эненин укугу эч качан тең болбойт. Ошондуктан, эже карындаштарым, балким силер кээде кайненеме телефон чалгын, телефонуна бирдик салгын, акыбалын сурап койгун деген акыбалда болушуга жардам бергиле. Эртеби кечпи сен да кайнене болосуң, сен да эне болосуң. Ошол кезде кызмат кылган кызмат көрөт. Бүгүн дак өткүзсөң, эртең доңк дегенди жей турган күн келет. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууганым, мен бир гана бул темага токтолбостон, бүгүнкү өмүрдүн баалуулугу боло турган болсо, арабтарда бир макал бар: ал вакту кассайфу иллам тақтаху қатаак. Убакыт бул кылыч сыяктуу, эгер сен аны кеспесең, ал сени кесип салат. Урматтуу мусулман бир туугандарым, биз бөтөн элде, бөтөн жерде жүрөбүз. Кыргыз эли бекерге айтпайт: жыргагандан жылкычы болгон жокмун дейт. Бул жерге жыргагандан келген жоксуңар, бирок бул жерге келген кезде эң негизгиси ким экенибизди унутпайлы. Биз, урматтуу мусулман бир тууган, Кыргызстан деген мекендин атуулубуз. Мекенди сүйүү ыймандан. Мусафирдин дубасы мустажап болсо, дайым мекенибизге дуба кылалы. Бул жерде силерди көрүп, кээ бир инсандар биздин элибизге, жерибизге баа берет. Сенин жаман кылык жоругуңду көрүп болсо, биздин кыргызстандык эл ушундай экен деген наалат болушу мүмкүн. Бирок ошол эле кезде кээ бир жигиттерибиз эр жигиттик кылып, метродо куткарганын же сууга чөккөнүн куткарганын соцсеттерде де, массалык маалымат каражаттарында көргөн кезде, биз төбөбүз көккө жетип кубанып калабыз, сыймыктанып калабыз, биздин мекендештерибиз ушундай деп. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууганым, бөтөн элде, бөтөн жерде жүргөн кезде эң негизгиси маданияттуулук, адеп ахлактуулук. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өмүр баянынан кыска бир сабактар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам 40 жашында ыйманга, исламга элди кантип башкарам деп Хира үңкүрүндө турган кезде, Жабраил алейхисалам келип бекем кысып, оку, оку деген кезде, ушул нерсеге токтолуп коелу. Оку. Биз үммөт, Мухаммад алейхисалам үммөтү, оку деген кайрылууга бизге кайрылуу болгон. Бул пайгамбарга болгон буйрук, бизге болгон буйрук. Тилекке каршы, биз окубайбыз. Урматтуу мусулман бир тууган, келгиле, окугула. Бүгүн мына билимдүү, кээ бир ооруканаларга барсак, врачтарыбыз, башкаларды көргөндө кубанасың, окуган, билими бар. Ошондуктан окушубуз керек. Окуусуз эч жака умтула албайбыз, жетише албайбыз. Урматтуу мусулман бир тууганым, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам үйүнө келип: заммилуни, заммилуни, мени ороп койгула, ороп койгула деген кезде, Хадича энебиз пайгамбарды ороп коюп, күйөөсүнө мындай дейт: калла валлахи ла юхзика Аллах абада. Жок, эй Мухаммад, коркпо, Аллах Таала сага эч качан жамандык кылбайт. Ал бир риваятта: ла юхзиника Аллах абада, Аллах сени эч качан капа да кылбайт, кайгыртпайт. Хадича энебиз эмне үчүн муну ишенип айтып атат? Эй Мухаммад, коркпо, сага Алладан эч качан жамандык келбейт, Аллах сени кор кылбайт, Аллах сени капа кылбайт. Себеп, себеп сен туугандар менен карым катнаштасың. Аллах Тааладан жамандыкты каалабайсыңбы, кайгы капаны каалабайсыңбы, тууган уруктар менен карым катнашта болгун. Коногуңду сыйлайсың, ошондой эле колунда жок бейбечарага жардам бересиң, өзүңдө бар нерсени жокторго бересиң, дайым акыйкат тарабын колдойсуң. Эгер ошондой сыпатың болсо, билгин, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам, Хадича энебиз айткан. Бул исламга чейин, жаңы вахий келген кез. Пайгамбар алейхисаламга өмүр жолдошу эмне дейт? Аллах сени эч качан кор кылбайт дейт. Себеп, сен тууган уруктар менен карым катнаштасың, коногуңду сыйлайсың, жетим жесирге жардам бересиң. Урматтуу мусулман бир тууганым, биз адеп ахлакыбыз менен мен Кыргызстан мекенибизди сагынып отурасыңар. Азыр бир байкебиз жеримди сагындым деп, кичине Кыргызстанга болгон сүйүүңөрдү ойготкон болсо, силерге мен жөнөкөй бир мисал берейин. Кышында Арабстандан келген беш доктор, тил, шарият илимдери боюнча, араб илимдери тили боюнча, шарият илимдери боюнча доктор жактаган бир беш араб конокторду мен Караколго лыжа тепкен алып бардым. Лыжа тепкенден кийин, чындыгында, мен биринчи жолу бардым. Барганда ошол жерде жерибиздин кооздугун, биздин жаратылыштын кооздугун көрүп, өтө өзгөчө кубандым. Алар менен 3050 метр бийиктикке чыккан кезде, ошол жерде түз эфир кылып, бир 10-15 мүнөт маселе кылып жатсак, Египеттен келген бирөөсүнүн бут кийими, жазгы бут кийим экен да, тайып кетип атты. Биз келип топтолуп сүйлөп жаткан кезде биздин жаныбызга келе албады. Ал устаздын экинчиси айтты: «Кел, жаныбызга кел», — десе, буту тайып жаткан, бут кийими тайчак болгон араб устаз мындай деди: «Мени тайып ушул жерде өлтүрүүдү каалайсыңарбы?» — деди. Мен тияка түшүп кетем демекчи. Маселе ушул жерде, сөздүн кызыгы. Берки төртөө бир ооздон сүйлөшүп алгандай мындай деди да: «Эй, сен эгер ушул жерде өлүп калсаң, сенин сөөгүң коюла турган ушул жерден тазараак, ушул жерден коозураак, ушул жерден ыйыгыраак жер табасыңбы жер жүзүндө?» — деп. Менин баалай билбеген жеримде, тоомда, кыргыздын Ала Тоонда мен суктанган араб сөөгү коюлууга үмүт кылат. На лестнице буду сидеть. Биз ошону баалай билебиз, урматтуу мусулман бир тууган. Биз баалай билбейт экенбиз. Ошо төрт араб устаз айтат: «Эй, эгер өлүп калсаң, жер жүзүндө сенин сөөгүң коюла турган ушул жерден тазараак, ыйыгыраак жер таба аласыңбы?» — дейт. «Бул жерде өлүп калсаң, шүгүр кылгын», — дейт, эгер сөөгүң ушул жерге коюлса. Ошондой жерибиз бар. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууганым, эгер биз ошондой жердин эли болсок, биз ошого татыктуу эл бололу. Мекенибизди сүйүп, мекенибизди уят кылбастан, бул жерде жүргөн кезде, эң негизгиси, бизде бүгүн биримдик, ынтымактуулук. Бул жерге келгенде улуттарга, урууларга, райондорго, башкаларга бөлүнбөшүбүз керек, ар түрдүү партияларга бөлүнбөшүбүз керек. Биз баардыгыбыз кыргызстандыктар. Андай боло турган болсо, ушул бөтөн элде, бөтөн жерде жүргөн кезде кыргызстандыктар дайым ынтымакта, биримдикте жүргүлө. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн үммөтүн дайым биримдикке чакырган. Намазда кандай биримдик, а? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сахабалары Салмани Фарс деген, бүгүнкү фарстардан болгон сахаба ушинтип отуруп алып, сөз болуп кеткенде: «Мен курайшмын, мен хазражмын, мен саякмын, мен солтонмун, мен кыпчакмын, мен сары багышмын, мен ичкиликмин», — деп ушундай сөз болгон кезде, кээ бир сахабалар Салман деген сахабага: «Эй, Салман, сен кайсы улуттансың, кайсы уруудансың?» — десе, Салман мындай дейт: «Ана ибнил ислам», — дейт. «Мен исламдын баласымын, мен мусулманмын», — дейт. Пайгамбар уккан кезде карап туруп: «Салману минни ва ана мин Салман». Салман менден, мен Салманданмын, дейт пайгамбар. Мен курайшмын деген жок. Ошол жерде отурган пайгамбардын улуу азанчысы, Эфиопиядан келген, кулдуктан боштондукка чыккан Хазрати Билал, кара тору болгон Хазрати Билал. Жүрөгү нур, иман менен толгон Хазрати Билалды: «Эй, Билал, сенин уругуң кайсы уруу?» – дейт, «Улутуң кайсы?» – десе, баардыгыбызды ойлонто турган Хазрати Билал айтат: «Ана ибн Адам аллази асжадаллаху малаиката». Аллах периштелерди сажда кылдырган адамдын баласымын дейт, адамдын баласы. Ошондуктан да биздин Залкар маркум жазуучубуз: «Адам баласы эң кыйын нерсе күнүгө адам болуу», – десе, мен көп айтып жүрдүм, айткандан тажабайм. Силерге ушу аңгеме эсиңерде калат, аят, хадис кулагыңарга калбашы мүмкүн. Бул кыска аңгеме, бул хадис эмес. Мен көп айтып жүрөм, дагы эсиңерде калсын: адам бул сүрөтү менен адам эмес. Ошо мен айткан арабтар, Арабстан, бул жерде устаздар отуруп, Меккеге барсаңыз, Мадинага барсаңыз, бир итти да көрбөйсүз. Арабтарда эң жаман сөккөндүк, мана Египетте окугандар айтат, кәлп ибнил кәлп, ит, иттин баласы деген өтө жаман сөз. Сен адам эмес, ит экенсиң, иттин баласысың деген сөз өтө оор, жаман сөз. Бирок ошо Арабстанда жашаган ит иттигинен намыс кылып кетиптир. Эмнеге намыс кылыптыр? Эң жаман адамды, элден чыгып калган ууру, алкаш, априз, калпычы, ошону адамдар ит дейт. Бирок мен ит болсом да, кээ бир адамдардан жакшы сыпатым бар дейт. Иттин жакшы сыпаты: кожоюн жугунду берсе да, сөөк берсе да, катуу нан берсе да, кожоюн бергенине шүгүр кылам. Бирок бенделер Алланын бергенине шүгүр кылбайт. Мен итмин дейт, бирок ит болсом да, кожоюнумду кооруп чыгам. Кожоюнум уктайт, мен түнү менен кожоюнду кооруп чыгам. Бирок кээ бир адамдар 24 саат, 8 саат, 10 саат уктайт, бир эки рекет туруп, Алланы, кожоюнду зикир кылып, ибадат кылып койбойт. Мен адамдан жакшы сыпатым бар. Мен ит болсом да, кожоюнум жат деген жерде, кышындабы, карда жат десе, карда, айткан жеринде жатам. Бирок адам баласы кожоюн Аллах Таала бул жерде кыл, аны кыл деген нерсени кылбайт. Бирок эмне болбосун, биздин баткендиктер ошондо эң жаман адамды мындай дейт: «Паланчы кандай?» – десеңиз, «Күрөкө турбаган адам», – дейт. Күрөкө эмне турбайт? Бир нерсени кармаганда тезирээк таштагың келет го, ошондой. Бул күрөкө турбаган адам дейт, ого ишенип болбойт. Арабтарда сураса, ходатайство жазып бергин, бул кандай адам десе, мындай деп айтат: «Ибни халал», адал сүт эмген адам дейт. Болду, аны менен мамиле кыла бересиз. Адал сүт эмген, адал сүт эмген бала адам, ушул эң жакшы, жогорку эме. Бирок мен айтайын деген маселе, ошо эң күрөккө турбай калганда арабтар эмне дейт экен? Ит, иттин баласы. Ит мени ошо эң жаманга теңеди деп, токойго келип, арыстанга айтыптыр: «Арыстан шеф, – дептир, – менин атымды өзгөртүп коюң», – деп. Мен иттигимден намыс кылып кеттим. Жанагы айылдагы алкаш, ууру, күрөккө турбаган жигитти мага теңейт, менин атымды өзгөртүп кой десе, «Э, сен иттин баласысың, ит бойдон каласың, кантип сени өзгөртөм?» – десе, уйдун баласы музоо торпок болот, эчкинин баласы улак болот, козунун баласы кой болот, козу болот койдун баласы. Сен иттин баласы, күчүк ит болосуң десе, «Жок, атымды өзгөрт», – дептир. Атыңды өзгөртүм, бир шарт бар: могу бир койдун сан этин алдың да, үйүңө алып бар, мен сынап көрөм. Эртең менен мен келем, күн чыккан кезде, эгер ошол эт эт бойдон калган болсо, мен сенин атыңды өзгөртөм деп. Анан ит этти алып келип, үйүнө коюп коюп, «Арыстан мени жебе» деди, бирок карап койсом, эч нерсе болбойт го деп, тияка өтүп карайт экен, бияка өтүп карайт экен. Иттиги кармап жегиси келет, кунары козуйт, нафсы койбойт, жегиси келет да, айтат: «Мен арыстан мени жебе деди, жанына келип жыттап койсом, эч нерсе болбойт го», – дейт. Анан келип жанагы мени жыттайт. Жыттагандан кийин дагы өзүнө жол издейт. «Арыстан мени муну жебе деди, арыстан келгенче ушундай бүтүн сактайын, бирок тилимди тийгизип, бир аз даамын көрүп койсом, эч нерсе болбойт го», – дейт. Анан тилин тийгизип, даамын көргөндөн кийин, иттиги кармап, кумары козгоп, нафсы кургур, нафсыга баш ийет дагы, жеп коюп, «Ит болсом эмне болот эми, баары иттер ит эле болуп жүрөт го, мен башка иттен эмне айырмам бар?» – деп жептир дагы, эртең менен арыстан келип, жолборс: «Ой, ит!» – десе, куйругун дүмүнө кысып, жерди карап турат экен. «Эт кара?» – десе, жүзүнө карай албайт экен. «Мен айтпадымбы, сен итсиң, иттин баласысың, ит бойдон каласың?» – деп. Биз адам баласыбыз. Напиток. Биз ким? Адам бойлон калуу өтө эле кыйын нерсе. Аллах Таала адам баласына кээ бир нерсе могуга караба деген. Бирөөдүн малы мүлкүнө, бирөөдүн намысына, башкасына. Кээ бир нерсени кармаба деген, кээ бир нерсени жыттаба деген, кээ бир нерсени ичпе деген, кээ бир нерсени жебе деген. Сен эгер ошол Аллах Таала тыюу салган адал арамды билип, өзүңдү сактай алсаң, бул адам болуу. Бирок андан кийин жанагындай нафсын кармаган кезде эмне болуптур, элдер ичип атат го, бир аз ичип койсом, баары эле самса барып атат, мен да аны кылып койсом десең, анда башка эмеден эмне айырмаң болот? Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууганым, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Ман тасава яумуху биамси фахува магбун". Кимдин бүгүнкү күнү менен эртеңки күнү окшош болсо, ал жашоодон уткузду. Бүгүн бир нерсе, жаңы нерсе үйрөнүүгө умтулгун. Кечээки күнүң менен бүгүнкү күнүң окшош болбосун. Бир аз алдыга карай жылгын, иманда, исламда, баардык нерседе алдыга карай жылгын. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Акмалул муминина иманан ахасинухум хулука". Имандуулардын эң иманы толук болгон адам адеп ахлакы эң толук болгон адам дейт. Мен сөзүмдүн башында Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Аллах Таала оку дептир. Эмне дептир? Джордж Вашингтон деген университет изилдөө жүргүзүптүр. 10 жылдап иликтөө, изилдөө жүргүзүп, исламдын принциптери менен, исламдын негиздери менен жашаган биринчи орундагы кайсы мамлекет, экинчи орунда кайсы мамлекет, үчүнчү орунда кайсы мамлекет деп изилдесе, биринчи орунда Люксембург экен, экинчи орунда Ирландия экен, үчүнчү орунда Япония экен. Ислам мамлекеттеринин эң алдыңкы орунда, 37-орунда Малайзия бар экен. Андан кийин 66-орунда Кувейт бар экен. Бирок азыр таң калдыңар, исламдын принциптери дегенде эмне үчүн намаз окуган, ажыга барган, умрага кылынган башка мамлекеттер алдыга жылбады десек, себеп биз ислам дегенде, урматтуу мусулман, биринчи пайгамбарга оку деген болсо, ошол мамлекеттерде жылына окулган китепти адам башына бөлсө, кээ бир мамлекетте 14, 16 китеп окулат экен. Мусулман мамлекеттерде окулган китепти адам башына бөлсө, алты бет же төрт бет китеп окуйт экенбиз. Мага силер мына Москвада жүрөсүздөр. Мен акыркы жолу 86, 88-жылдары армияга барганда келатканда метрого түштүм эле, андан бери метрого түшө элекмин. Кечээ бирөө метрого түшүрөйүн деди, иншалла, бир метрого түшүп көрөм. Мен аны айтканым, ошол кездери метрого түшсөм, биздин ошо Россияда жашагандар метродо баарынын колунда китеби бар, газетасы бар, башкасы эле. Азыр баары эле сотка менен алек. Булар окуйт. Окуган үчүн өнүгөт. Баягы Тариел устазыбызга бирөө суроо берди, эмнеге мусулмандар артта калып кетти дейт. Биз окубайбыз. Биз сабатсызбыз. Аллах Тааланын биринчи оку деген буйругун аткарбагандан кийин башка буйругун эч эле аткарбай коебуз. Эми караңыздар. Жанагы мамлекеттерде эмне үчүн, мисалы, Японияны алсаңыз, Японияда биринчи класстан төртүнчү класска чейин адеп ахлакты көздөй, адеп ахлакка карай умтулуу деген сабак бар экен. Эмне деген сабак экен? Адеп ахлакка карай умтулуу деген сабак бар экен. Үчүнчү, төртүнчү класска чейин ошол сабактан эч кимди экзаменден жыгытпайт экен. Максат экзамен алуу эмес, баа коюу, максат ошолорго адеп ахлакты үйрөтүү. Ошо Малайзия мамлекети, мисалы, мусулмандардан 37 орунда дедим. Японияга барсаңыз, эмне үчүн айтып атам, урматтуу мусулман бир тууган? Японияда бай болгондо, министрби же чоң бизнесменби, эч бир ата эненин үйүндө кызматкер жок экен, баласын өзү тарбия кылат. Воспитательница деген жок. Мусулман мамлекеттерге барсаңыз, иште бай болгондон кийин машинесин башка карайт, тамагын башка бышырат, балдарын башка эме кылат, үйүндө канча кызматкерлер. Япондуктардын үйүндө кызматкер жок экен. Көрөбүз, а мусор ташталган жок. Динибиз "Ат-тухру шатрул иман", тазалык имандын бир бөлүгү дейт. Ошо мен айткан мамлекетке барсаңыз, тазалыкты көрөсүз. Ошондой эмеспи? Биз сыймыктанып, тоого желегибизди желбиретип койгонбуз. Мен ошо желекке өзүм жөө чыгып көрдүм. Желекке чыгып келгенге чейин айланасы бардыгы таштанды. Ал жерде жок нерсе өзү жок. Таштандынын түрлөрү менен бар. Желеки болгон, Кыргызстандын желеги болгон сүйүүбүз ушубу? Тазалык, биз тазалыкка көңүл бурбайбыз. Ошол мен айткан мамлекеттерде тазалык бар. Убадада саат. 5те десек, 5:30да, 6да баштайт. Негизи динибиз убакытка көңүл бурган. Өмүрдүн баалуулугу: бамдатты өз убагында окуйбузбу, пешинди өз убагында окуйбузбу, асырды өз убагында окуйбузбу, куптанды өз убагында, өз убагында ооз өз убагында ооз ачабызбы? Динибиз бизге убакытка көңүл бур, сен убакыттан турасың дегенди үйрөтмөк. Бирок ошончо динибиз убакытка көңүл бурууга чакырган менен биз убакытка көңүл бурбайбыз. Бир саат кечигип келебиз дагы, кечигип коесуң, биягы кыргызча болду дейт. Кыргызча эмес, сенче болду. Сен өзүңдүн жаман кылык жоругуңду кыргыздарга жабыштырба. Урматтуу мусулман бир тууганым, жанагы мен айткан өнүккөн мамлекеттердеги улууду урмат кылуу, кичүүдү ызат кылуу башка. Эми айтабыз, ислам негиздери эмне экен? Тазалык экен, илим билим алуу экен, убадада туруу, өнүгүү, өсүгүү. Пайгамбар айтат: "Албетте, Аллах Таала сүйөт, силердин бирөөңөр иш кылса, ишин кемтиксиз төрткө төрт аткарсын" дейт. Кимди жакшы көрөт экен Аллах Таала? Силердин бирөөңөр иш кылган кезде ишин кемтиксиз так аткаргандарды сүйөт дейт. А биз ана базарга баргыла эле, Made in Japan десе, ойлонбой аласың, туурабы? Made in German десе, ойлонбой аласың. Made in бир мусулман мамлекеттин аты жазылып турса, эмне дейсиң? Ойлонуп алсамбы, албасамбы дейсиң. Эмне үчүн? Биз ишибизди так аткарбай койдук. Бишкекке барсаң, газетада жазылып турат: "Продается немецкий дом" дейт. Ойлонбой барасың да. Эмне үчүн? Немис жакшы аткарган, цементин, башкасын, растворун же болбосо баардыгын так аткарган да. Беркиде ойлонуп каласың. Ал эми биздин динибиз эмнеге чакырат? Тилекке каршы, биз эмне үчүн 37-, 60-, 100-орунда калганыбыздын негизги себеби, биз динибиздин негизги чакырыгын түшүнбөстөн, дин бул ибадат гана деп калганбыз да. Ибадат гана дегенде, менин намазым сага зыяны да жок, пайдасы да жок, ал намаз меники. Сенин туткан орозоңдун да бирөөгө пайдасы да, зыяны жок, ал сени менен Алланын арасындагы болгон мамиле. Аны Аллах кабыл кылдыбы, кылбадыбы, сен билбейсиң. Бирок, урматтуу мусулман бир тууган, бул ибадаттардын негизги максаты биздин адеп ахлакты оңдоо үчүн. Майтке келип, кээ бир менен сүйлөшсөк, 19 жыл болду, 29 жыл болду дейт. Өмүрүң өтүп атат, урматтуу мусулман бир тууган. 30 жыл эмне кылдың? 30 жылда эмне пайда таптың? Өмүрүңдүн жарымы өтүп кетти. Күн чыкты, сүйүнөбүз. Хасан Басри айтат, ар бир күн чыккан кезде: "Аллах Таала тарабынан кайрылуу, ал акылыңа кайрылат. Акылыңды иштетсең, күн чыкканда сага ошол кайрылуу түшүнөсүң. Кулагың менен укпайсың аны, акылың менен угасың. Я ибн Адам, эй адам баласы, ана халкун жадид, мен сенин өмүрүңдөн болгон жаңы бир күнмүн. Ва ала амалика шахид, сенин жасаган амалдарыңа, ишиңе мен күбөмүн. Фагтаним минни, менден пайдалангын. Фа инни ла ауду ила яумил кыяма, кыяматка мен кайра келбеймин" дейт. Урматтуу мусулман бир тууганым, бүгүнүбүз эртең болот, эртеңибиз эч качан бүгүн болбойт. Бул маселеде эч бир акылдуу мени менен тартыша албайт. Өмүрүбүз өтүп атат, урматтуу мусулман бир тууган. Абу Ханифа рахматулла алейдин, биз ханафи мазхабтанбыз, жакын досу бар экен, аты Фудайль ибн Иял. Фудайль деген аалым бирөө менен келип көрүшөт. "Ассаламу алейкум, жашыңыз канчада?" десе, жаңы аксакал сүйүнүп, "Жашым 60та" дейт. Канчада? Фудайль ибн Иял мындай дейт: "Сен 60 жылдан бери мүрзөнү көздөй баратасың" дейт. Жетериң аз калыптыр. Мен 53 жылдан бери баратам, сиз 45 жылдан бери, сиз 27 жылдан бери, сиз 50 жылдан бери мүрзөнү көздөй баратабыз, жетериңе аз калыптыр" десе, жаңы аксакал айтат: "Инна лиллахи ва инна илейхи ражиун, албетте, биз Аллах үчүнбүз, Аллага биздин кайтып барабыз да" десе, "Бул аяттын маанисин билесизби?" дейт. Мааниси: биз албетте Аллах үчүнбүз, Аллага бир күн кайтабыз десе, жок, мунун мааниси Аллах үчүн кайтаарын билген, Аллах берген өмүр жөнүндө сурарын билет. Сурарын билген адам суроого жооп даярдайт. Сенин жообуң даярбы дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, ушул жерде өткөзгөн күндөрүбүзгө башкага жооп берүүгө даярбызбы? Мен азыр сөзүм илимге чакырдым. Бул жерде бир нерсе, жакшы, кызыктуу бир эме бар экен, сиздер менен бөлүшөйүн деп койдум эле. Урматтуу мусулман бир тууганым, илим алгыла, окугула деп атпаймынбы. Илим менен илимсиздикти салыштыруу. Мен көп баяндарда айтып, жаштык плюс боштук барабар кылмыштуулуктун башталышы. Жаштык плюс боштук барабар кылмыштуулуктун, күнөөнүн башталышы. Жаштар, спорт менен алек болгула, илим билим менен алек болгула, бош убагыңарды жөн өткөзө бербей өмүрүңөрдү. Эми башка бул маселе, илим менен илимсиздики. Биринчи, илимсиздик плюс кедейлик. Келдиң, илимиң жок, акчаң да жок, барабар кылмыштуулук экен формула. Илимсиздик плюс кедейлик, жакырлык барабар кылмыштуулук экен. Экинчиси, илимсиздик плюс байлык. Илимиң жок, бирок акча көп таптың. Илимсиздик плюс байлык барабар бузукулук. Акчаң бар, каяка барасың? Казиного барасың, саунага барасың, башкага барасың. Үчүнчү, илимсиздик плюс эркиндик. Илимиң жок, эркинсиң, барабар башаламандык. Бүгүн бизде мекенде болуп жатат. Төртүнчү, илимсиздик плюс илимсиз адамга бийлик берип койсоң, барабар зулумдук, бирөөнүн укугун тепсегендик, паракордук. Бешинчи, илимсиздик плюс илимсиздик, бирок динчил. Илими жок, динчил барабар терроризм, экстремизм деген келип чыгат. Эми илим жана, урматтуу мусулман тууган, илимсиздиктин ордуна илимди коюп көрөлү да. Иншалла, илим алууга даярбызбы? Сүйүктүү пайгамбардын үммөтү, пайгамбарды сүйөсүңөрбү? Сүйөбүзбү? Пайгамбарды сүйсөк, пайгамбар алейхисалам Сахих Бухариде 106 сахих хадис илимге чакырган. Биз китебибиз Куран болсо, Куранда 375 аяттан көп илим жана илимдин даражасы, илимге чакырган аят бар. Аллах Куран: "Хал яставилладина я'ламуна валладина ла я'ламун?" Билгендер менен билбеген теңби дейт. Пайгамбар алейхисалам илим алууду карыга, жашка, аялга, эркекке ажыраткан эмес. "Талабул илми фаридатун ала кулли муслим ва муслима". Илим талап кылуу ар бир эркектин, ар бир аялдын фарзы. Илим талап кылуу университетти бүткөндөн кийин бүттү эмес же магистратураны бүткөндөн кийин бүттү эмес. "Утлубул илма минал махди илал лахди". Бешиктен мүрзөгө чейин илим талап кыл. "Утлубул илма валау биссин". Кытайдан болсо да барып илим алгын. "Ал хикмату даллатул му'мин айна важадаха ва хува хак биха". Илим бул ыймандуунун жоготкон нерсеси. Даанышмандуулук ыймандуунун жоготкону. Кайсы жерде барса, барып алгын. Эми жанагы маселени коеюн, урматтуу мусулман бир тууган. Илим плюс кедейлик. Илими бар, бирок акчасы жок, барабар каниеттүүлүк экен. Илими жок, кедей болсо, эмне болот экен? Каниеттүү болот экен. Илим плюс байлык. Илими бар, байлыгы бар, өнүгүү, жаңы бир нерсе ойлоп табат экен. Илим плюс эркиндик. Илимиң бар, эркиндик бар, жаңы ачылыштар, жаңы бир эмелер, ачылыш жасоо. Илим плюс бийлик, адилеттүүлүк. Илим плюс дин, туура багыт, туура жол. Келгиле, урматтуу мусулман бир тууган, бүгүн, иншалла, 6000ден көп пайгамбардын үммөтү келди. Мен, иншалла, үмүт кылам, пайгамбарды жөнөкөй эле тилибизде сүйөм деп койбостон, пайгамбардын сүннөтү болгон, пайгамбарыбызга Аллах Тааланын эң биринчи болгон буйругу оку деп, жөнөкөй эле өмүрүбүздү өткөзбөстөн, илим окугула. Бир гана акча менен чектелип калбагыла. Көчөлөрдө бекер өмүрүңөрдү өткөзбөгүлө. Бири бирибизди сыйлайлы. Мекенибизди сүйүп, мусапырдын дубасы мустажап болсо, мекенибизге дайым дуба кылалы. Тилекке каршы, бүгүн баарыбыздын колубузда уюлдук телефонубуз бар. Уюлдук телефону илим билимге пайдаланган өтө аз. Тилекке каршы, соцсеттерде баардыгы бири бирин шубамай, жакшылык болсо жашырып, жамандыкты жайылтуу менен алекпиз. Келиңиздер, ошол колубуздагы телефонубузда бир жакшы, илим үчүн пайдалуу жерге колдонолу. Убактыңыздарды көп алып койдум, кечиресиздер. Айтыла турган өтө сөз көп, бирок менден кийин да өтө чоң устаздарыбыз, илимдүүлөрүбүз отурат, аларга да убакыт берейин. Жараткан Аллах Таала баарыңарды угуучу бенделерден кылсын, уккан аят хадистерге амал кылып насип этсин. Бар болгула, аман болгула, ыймандуу болгула, илимдүү болгула. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Чоң рахмат. Аалымдар кеңешинин мүчөсү, Кыргызстан Ислам институтунун ректору, дин аалымы Абдышүкүр Ажыбарбатов. Чоң рахмат. Мүчөсү, могу трибунаны алып коюңуз да. Стойка турасызбы? Алып коюң, бул жака коюңуз. Чоң рахмат. Урматтуу туугандар, чарчаган жоксуздарбы? Жакшы эле, э? Келиңиздер анда. Бүгүнкү мавлид кечебиз дагы.